Ассалам алейкум, жаамат, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Мына бүгүн сатууга Россиядан келген 2 жашар кунан чыкты. Жаныбар, мынакей, карагылачы. Азыр ушул кунан боюнча маалыматты алып беребиз. Мына жаныбар, бир бир көргүлө. Айт, жаныбар жакшы экен, буту колу жеңилдиктери, эти дагы жакшы экен. Азыр минилбей аткан окшойт анчадан бери. Токтотуп коюңчу, ушундай бир токтотуп коюңчу. Ай, жаныбар, бир тартып коюң, омуроолорун көрсөтүп коеюн алдыга. Так, төштү карагыла, туугандар, омуроозу сөз жок экен кенендигине. Буттарын көрсөтүп коеюн, туяктарын тазалыгы, шишиктери жок, таза. Сору жагын көргүлө жаныбардын. Ай, жаныбар, акылке, бою канча чыгат кунандын? 64, 65 чыгат. Россиядан качан келген бул? Качан келди Россиядан келген? 2 жыл болду, э? Кулунда келген экен, значит, э? Жакшы. Кашказы бар экен, э, кичине. Бою 1,60тын нары бериз экен да, значит. Азыр жаныбызда метр жок болуп калды. Бастырыңчы. Базыктарын көрөлү. Жаныбар. Мүчөлөрү өтө күчтүү экен, туугандар. Таза аламан улактын аты болгудай экен. Кудай буюрса. Жаныбар. Ай. Этият болуң, этият болуң. Жаныбардын омуроозу алды артына сөз жок экен. Бир токтотуңчу, акылке, эми. Азыр дарегин айтып койсок, ат Аксы район, Кербен шаарында турат. Ден соолугу жакшыбы, акылке? Жакшы. Ичип жештери. Айып жок, э, иш жеринде. Буттары таза, э? Таптаза. Буюрса, ден соолугу могу өзүнүн этинен деле билинип турат экен, э? Мингиби? Минги, 1 кило жем жейт. 1 кило жем жейт экен. Азыр эмилбей аткан окшойт, э? Азыр эмилбей атыптыр. Таксыр, улуу эле киши, ошого эме албады өзү. Баазын канча дейсиз эми, акылке? Эң негизги эми баазын. Айтың эми, баазын сурашсын. Айтып коюң баазын. Баазы 3000 доллар. 3000 доллар экен, туугандар, баазы. Мына омуроозун карагыла. Омуру алды арты өтө күчтүү экен. 3000 долларга коюлду. Дагы бир бастырып коюңчу. Бир көрсөтүп коелу. Баазынан кийин дагы. Негизи кунан күчтүү экен, туугандар. Жанына келип көргүлө, сунуш, туугандар, жанына келип көргүлө. Омуру, алды арты, буту колунун жеңилдиктери. Карагыла, чоң дагы жылкы экен. Дарегин айттык, баазы айтылды. Описанияга биз номерлер жазып калтырабыз. Аттын эгесинин байланышып дагы кемин сурайсыңар, туугандар. Сомго канча болот? Мына, Кудай кааласа, долларга коюлду 3000 деп. 2 жашар өспүрүм. Буюрса, келечеги бар.